Ал бирөө элеке, бирөөнү ал, бирөөнү эле. Эй, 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 Дабдыр. Муну канчага алдың? Буну 3,5 миң, 7000 алдым магазинден. Э, сен жангир баш эмессиңби? Неге? Э, мына Кадам дүкөнүбүздө азыр акция болуп атпайбы? Мына бирөөсүн алсаң, бирөөсү подарка. Мына азыр бир толстовканы алсаң, бирөөсү подарка болот эле. Же бир бут кийим ал. Эмне атасың? Жангир баш. Тур, тур. Ооба. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы, эмне кылып, эмне кылып чыгып атасың? Э, ака, сизден каяктан кийинип атасыз? Мынаны алсаңыз, азыр сизге бут кийим подарка болот эле. А, ошондой болуп атат. Каерде болуп атат? Каерде болуп? Мына Кадам дүкөнүбүздө бассаңар, кирсеңер, баска. Баска. Бас, бас, алданбайсың. Купи один. Э, ака, эмне былжырайсыз? Эмне, окуп албай атасызбы же орусча түшүнбөй Орусча атасызбы? түшүнбөй атам да мен. Бирөөнү ал, бирөөнү белекке деп атат. А, ошондойбу? Ооба, мына Кадам дүкөндө. Мына бир толстовка аласыз, бир шымды белекке же куртка, любой нерсени белекке алып алыңыз. Мынан барын. Ассалому алейкум, урматтуу Үчкүбек YouTube каналынын катталуучулары, биз метро Кузьминкиге келип калдык. Жетинчи выходду баарыңыздар эле билесиздер. Жетинчи выходдон бир 200 метрде келсеңиздер эле, 1001 тур деп ушул жерде жазылып атат. Ушунун подвалына түшсөңүздөр, Кадам Москва дүкөнү бар. Бул жерде өтө сонун мекендештерге мүмкүнчүлүктөр түзүп бериптир. Любой бир кийим, баардык бир кийим алсаңыз, экинчи кийим же болбосо бут кийим алсаңыздар дагы бекер экен. Сиздер кийим алсаңыздар, кааласаңыздар, кийим экинчи бекер алат экенсиздер, кааласаңыздар, бут кийим бекер алсаңыздар болот экен. Мынакей, 2+1 дейт. Толук маалыматты ичкериден беребиз, кандай кийимдер бар, кандай бут кийимдер бар. Видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар, группа контактарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Мындай мүмкүнчүлүк жок: бир кийим аласыз, экинчиси бекер. Баарыңыздарга салам, Москвада мекендештер. Бул жака Учкун акабыз келип калыптыр. Наконец-то, жаман күттүм сизди, аке. Жүрөсүзбү, тынчсызбы? Ошондой эле Учкун ака өзү келбей, подписчиктери менен келиптир. Подписчиктерине, YouTube каналына биздин Кадамдагы акцияларыбызды айтып кетейин. Акциялар баягы 1900 рубльдагы кетти, эми сонун болгон мүмкүнчүлүк силерге. Мына, «Купи один, второй в подарок» деген. Буну, ака, түшүндүрүп берейин сизге. Сиз кичине түшүнбөйсүз го. Мына, куртканы аласыз, ака. Анан бир куртканы ала бербей, бут кийим аласызбы, толстовка аласызбы, шым аласызбы, любой нерсе алсаңыз, бирөө белекке. Түшүндүңүзбү? Түшүндүм. Бир куртканы. Ошондой эле бул Урматтуу мекендештер, любой бир жерден товар алат экенсиздер, экинчиси Кадам Москва дүкөнүнөн силерге белекке берилет экен. Кайсылар белекке берилет, кайсылар? Азыр айтып кетем. Короче, ошондой эле мына курткалар. Бул курткадан любойун бирөөсүн алсаңыз, бирөө подарок. Ошондой эле мына толстовкалар да бул акцияга кирет. Караңыздар, толстовканын качестволору вообще мощный. Мындай эч кандай өтпөгөн сөтпөгөн товарларды андай кылган жокпуз. Мына бүт баардыгы, булар дагы кирет, толстовкалар, ошондой эле мына курткалар, шымдар, спортивный джинсылар дагы кирет полностью. Бул жактан водолазкалар, тоже толстовкалар, бул жакта ветровкалар, жилеткалар, безрукавкалар, мындай кардиган, мына сиздин үстүндөгүңүз дагы кирет, ака. О, ушулар да кирет экен. Любой товар алат экенсиздер, үстүңүздөргө ушундай бекер алсаңыздар болот. Аркаңыздагы куртканы карасаңыз, 9000дик курткалар ушундай акцияга кирип атат. О, өтө сонун. Мына ошондой эле эме, сиз көп болдуңуз да келе элеңизге. Мына жаңы поступление товарлар келди да. Мына карасаңыз, мына двойканы, ушуну кийсеңиз, ака, ана жаман кыздар аркаңыздан чуркайт. Эй, вообще качествону кармасаңыз, вообще сонун экен качествосу. Жакшы экен. Мына, ака, ушундан алыңыз сиз. Мына босстуку, ушундайды кийсеңиз, ака, стилиңизди өзгөртүн, мындай олд мани болуп. Мына двойкалар келди тоже, мындай эле сонун болгон. Этно экен булар, э? Этно футболка. Булар парный болуптан болот. Мына ветровкалар өтө көп жаңы поступление. Азыр сизге акцияларды айтып кетейин, басыңыз. Дагы. Чоңоюптур. Кайсы Бул жакка? жакка кирели. Кадам Москва мурункудан кыйла чоңоюптур. Бул жакта классика, баягы эле классический кийимдер деле кирет. Мына могул жактан кардигандар, ошондой эле рубашкалар, бул тоже акцияга кирет. Мына классический шымдар дагы кирет, ака. Мына булар дагы, пальтолор дагы кирет. И жаңы поступление болуп, мындан да келди. Ушуну алсаңыз, мына меникинде экен почти. Жарашабы ушулар? Жарашат сизге. Мына мага жарашты го. Мына өтө көп кийимдер көрдүңүз да. Мына классикалардын баардык түрлөрү бар экен. Жакында майрамдар келип атат, мырзалардын майрамдары, ошондой эле сонун жазгы майрамдар, жазгы кийимдер келиптир. Классика, той мааракелерге барам десеңиздер, ушул жака келип адашпайсыздар ушул жака келсеңиздер. Кандай Анан мүмкүнчүлүк, а? Ооба, сонун мүмкүнчүлүк. Азыр бут кийимдер дагы акциялар болуп атыптыр, а? Ооба. Өтө кожаный Мындай кылса болот да, сапаттуу ака. кийимдер келиптир. Корпоративке, например, баратпы, бул жактан келип бир шым алат, а рубашка подарка, анан бир бут кийим алса, бир куртка подарка. Вообще сонунбу? Өтө сонун мүмкүнчүлүктөр түзүп бериптир. Ооба да. Мына жерден барсеткалардан тапсаңыздар болот. Барсеткалар, бул жерде сааттар бар экен, а? Барсеткалар, сааттар. Парфюм. Мына 23-февралга алса болот подарка кылып. Жакта чоң сумкалар. Э, бут кийимдер көрсөтөлү. Мына бут кийим тоже ушул, мына ушул катар бут кийим ушул акцияга кирет. Именно ушулар. Мындайда. Например, где ушул мындай красный ценник турса, только ошол товарлардан алса болот. Анака бул эми канча күн болот десеңиз, 4 эле күн болот. Ошого Болгону сиздин 4 күн, сизди а? чакырдык да, сиздин подписчиктериңиз биринчи билип, биринчи шашып келсин деп атабыз. Ооба, урматтуу мекендештер, группа контакттары менен максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Мындай мүмкүнчүлүк эч жерде жок. Любой бир кийим алсаңыздар, экинчиси Кадам Москва дүкөнүнүн атынан белек берип атыптыр майрамдарга карата. Андыктан жетишип калыңыздар, болгону 4 күн гана болот. Эмне үчүн эше экинчисин белекке берип атасыздар? Бир банкрот болуп, өзүңөр иштесе калбай калбайбы же мурунку кийимдердин баасын көтөрүп койдуңарбы? Ой, ака, андай дебесеңиз, эй, жок, биз банкрот вообще болбойбуз. Биз эми мына өзүбүз берсек, бизге Кудай берет деген тамаша. Просто бизге мындай жаңы поступление кийимдер келип атат, батпай жатат, ака. Уже жаз келип атат, мына уже кыштагы кийимдерди мындай жылдырыш керек, башка кийимдерди болду. жылдырыш керек. Жаңы поступление келип атпайбы. Ооба, урматтуу мекендештер, баарыңыздарды ушул Кадам Москва дүкөнүнө күтөбүз. Ушул эле акциялар метро Бауманскийде дагы жүрүп жатат. Бул жерде кийим эле эмес, кыргыз продукта дүкөндөрү дагы бар жанында жайгашкан. Ушул эле Бауманскийде дагы, Кузьминкеде дагы өтө сонун продукта кылып кийингенче келип кетсеңиздер болот. Иштөө убактылары 10дон 10го чейин дем алыссыз иштейт. Көптөгөн мекендештер сыяктуу сиздин да көйгөйүңүз кирди чыктыбы? Биз жардам беребиз. Москвадан Казакстанга каттайбыз. Жолго чыгаарда черныйдан текшерип, эч кандай маселе жаралбашына кепилдик беребиз. Без пересадка өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин байланыш номерлер: +7 936 264 19 95, +7 901 339 34 35. Авазбек мырза, күнү түнү чала бериңиздер.